Biz taksikoz маселесин алып чыктык. Чында эле Кошбойлуу да элестете алган эмелер болду баягы. Баягы эле байкуш кызга жигит ажырашып кеткен. Бул кинонун биринчи бөлүгүн көргөнсүзбү? Чыныч керекпи жооп? Инстаграмга 95% келиндер жазат да. Мамлекет сени тандады. Билбеген кишилер чынында эле ажаныраак, жашоодо да ошондой деп ойлошот экен. Кетер 9 ай чыдап койло, 9 ай чыдасаңар баары жакшы болот деген. Бул ишке чыгай деп дайындалып, аялдардын батасын алды. Жалпыңыздарга салам, ардактуу Соло ТВ каналынын жалпы катталуучулары бүгүн келин жана кайнене маселесин чагылдырган дагы бир кино жарыкка чыгып алдында турат. Дал ушул кинонун бүгүн ачылыш аземине келдик. Ал эми ачылыш аземинде сиздер дагы биз менен чогуу көрүңүздөр деп сунуштамакчыбыз. Биз сөзсүз түрдө тасманын режиссерлорунан, актерлорунан маек алууга дагы аракет жасап көрмөкчүбүз. Андыктан бизден эч кайда алыстабаңыздар. Режиссеру Сапар Сайназаровдун жанында турам. Саламатсызбы, кандайсыз? Саламатчылык, кудайга шүгүр. Өзүңөр кандайсыңар? Жакшы. Бүгүнкү кинонун ачылышы менен куттуктайбыз. Сезимдер кандай болуп атат? Чоң рахмат. Эми дагы бир жаңы ийгиликтин алдында турабыз. Ошондой эле сезимдер. Негизи эле ушул тасма талаасында кайнене темасы тууралуу кино тартыш идеясы башынан кайдан келди? Биринчисин, экинчисин ушул эле. Чынында ушул суроону мага көп беришет. Негедир силердин жашооңорго тиешелүүбү же үйүңөрдө ушундай мамаң апаңар ушундай кайне деп апам өзү жаш. Анан эң улуусу менмин. Мен былтыр үйлөндүм дегендей. Анан апам эмес бул. Мен элдерден укканымды, билгенимди сурап, тактап, анан чогултуп жазгам да кайнене бирдичи. Себеби бизде кыргыз элинде ушу кайнене менен келин ортосунда дайыма эле ушундай чырчатак көп да. Анан мисалы ошону жакшы жакка чечкенде аракет кылышпагандай сезилчи да. Анан ошо кинону тартып башында кайненени жаман кылып, аягында кайнене менен келин ортосунда ынтымакты берген. Себеби бул келин сенин кызың. Бул өзүңдүн кызың башка бирөөгө бөлөк болуп кеткенден кийин ал башка бирөөнүн кызы. Ошону түшүнгүлө деген максатта мен жазгам. Анан тарткамбыз да бирин. Анан экинчисин ошо элдин талабы болгон үчүн тартканга туура келди улантышка. Негизи эле өзүңүз дагы айтып калдыңыз, кайнене келин маселеси да Кыргызстанда мындай көйгөйлүү маселелердин бири. Ушул нерседен бузулуп кеткен үй бүлөлөр дагы бар тилекке каршы. Анан сиздердин киноңуздардан кийин мындай өзгөрдүк деген үй бүлөлөр болдубу? Бир жок биз кайнене менен жакшы мамиледе болуп калдым деген. Чындыгында мага инстаграмга 95% келиндер жазат да. Сапар байке менин жашам ушундай, мен жашам андай деп ошолордун 50% ыраазычылык айтып жазгандар бар да. Себеби бир окуя мындай окуя болгон. Жолдош экөө урушуп уже чечишет, болду ажырашабыз. Эртеси кыз келин кетмек болот. Анан экөө зерик отуруп түнү эми уйкусу жок, себеби маанай жок, экөө урушуп атат. Анан ютубтан телевизорго кайнене бирди көрүшөт да. Анан көрүп отуруп кино бүткөндөн кийин күйөөсү келип кечирим сурап тиги немесиненчи келинчегинен кечирип койду, экөө ошо үйгө сактап калыптыр да. Ошондой үч окуя болду. Мага өздөрү жазып рахмат силерге, ушундай кинону тарткыла, силердин киноңор ушинтип үй бүлөнү сактап калды дегенчи. Андан кийин супер келиндерден фильм тарттым. Анда дагы ушундай нерсе болду. Ал жерде келин менен кайненин ортосунда бир аз түшүнбөстүктөр болуп жүргөн. Анан кинону экөө чогуу көрөт. Чогуу көрүп отуруп эле кайнене эле ошол жерде эле келин кучактап өөп эркелетип мен түшүндүм депчи. Мен өзүмдүн күнөөмдү түшүндүм. Ошо менен жашоосу жакшы болуп кетти да. Мен ошондой мисалы көп айтат да, эмнеге сен мени эле үй бүлөлүк кино тарта бересиң? Суроо беришет да. А мен кино менен менин биринчи максатым бул элге тарбия бериш. Ушу менин киномун эл бирөө жакшы бир сабак алса, жакшы жака өзгөрсө депчи. Мен тарттам, элдер мисалы ошол эле үй бүлө сактап калып атат, элдер жакшы жака кабыл алып атат,
мен максатыма жеттим да. Ошон үчүн дагы-дагы мени фильм тарта берем. Сон, анда биринчиси менен экинчисинин кандай айырмачылыктары бар? Экинчисинен көбүрөөк эмнелерди күтөбүз? Биринчисинде жанагы эле тема бул кайнене менен келин ортосунда уруш түшүнбөстөр болот ба? Экинчисинде тескерисинче кайнене менен келин жакшы мамиледе болот. Кайнене келинди өтө жакшы көрөт. Себеби келин боюнда болот. Анан боюнда болгондо келине иш кылдырбай көзүн карап ошол эле кезде жолдошу менен аялдын ортосундагы дагы баягы түшүнбөстөр. Себеби аял киши боюнда болгондо бир аз баягы гормон ойноп көп нерсени талап кылып дегенде ошолорду дагы баягы берип кеттик. Себеби эркектер тогуз ай чыдап койло, тогуз ай чыдасаңар баары жакшы болот деген нерсени. Ошол. Анда биз сизге эркин микрофон берели, көрүүчүлөрүбүзгө киного чакырып жана ошондой эле өтүп кеткен айымдардын жалпы майрам куттуктап өтсөңүз болот. Урматтуу апалар, эжелер, карындаштар, өтүп кеткен майрамыздар менен ар дайым бар болуңуздар, аман болуңуздар, бактылуу болуңуздар. Анан ушундай буйрса эртеңден баштап кайнен эки кинобуз башталат. Келиңиздер, көрүңүздөр, мүмкүн силерге да бир жакшы жакка мындай түртө турган кино болуп калышы мүмкүн. Мүмкүн же ушул кинодон өзүңөрдү көрүшүңөр мүмкүн. Ардактуу достор, дал ушул аталган тасмада башкы каармандардын бири Гүлмира Жеке жанында турат. Саламатсызбы, кандайсыз? Жаксыңар, кандайсыңар? Маанайыңыз кандай? Жакшы. Бүгүн премьерада. Премьера бул артисттер үчүн чоң майрам. Бул тасманын биринчи бөлүгүндө сиз кайнененин ролун, анан келиниңизди анча жактыра бербеген кайнененин ролун аткарганса, экинчиси кандай? Ошол уланабы же башкачараак болобу? Эми мен каалаган кызды албай койбодум эле биринчисиндечи. Андан кийин жакшы сапаттарын көргөзсөм, калганын кинодон көрөсүңөр го, анан баягы айтып салсам. Демек экинчисинде мындай жактырып калабы? Эми келиним небере төрөп берем деп атса жактырасың да. Ал эми айтсаңыз көбүнчө сиз баягы чын эле ушундай бышык, анан кийин кайнененин ролун, урушкан аялдардын ролун көбүрөөк аткарасыз да, негизи эле мындай жоош, мындай ушундай ролдорду аткарып көрдүңүз беле? Жоошторду деле аткарып көргөм, анан азыраак да, анан ушу көп билинбей көрүнбөй калат. Мен да жана интервьюда айттым да эме депчи. Мени негизи мындай билбеген кишилер чынында эле ажаныраак, жашоодо да ошондой деп ойлошот экен. Анан бул жерде менин нукура жашоомдун анча мынча жерлери бар да, көрөсүздөр. Сапар менен таанышып калганда ушу алгачкы кином жардам бериңиз болуп, анан биринчи бунтту тартканбыз да. Анан ушул жерден бунт аябай жакшы болуп кетип, ошондон бери эле анан эже сизге ылайык деп жазып атам, сиз ойношуңуз керек десе, анан аябай сыймыктанып да каласың. Атайын мен үчүн жазылып атса депчи. Негизи эле ушул режиссер Сапар Сайназаров менен иштешкен кандай экен? Башка режиссер, көптөгөн режиссерлор менен иштешип жүрөсүз. Эми Сапар өзү келбетине жараша адам да. Негизи жакшынакай кишилерди мен жакшы көрөм да. Анан ошо мунун ичи да жакшынакай, сылык. Муну менен мындай кылсам болобу деп кеңешип иштегенге чоң мүмкүнчүлүк берет да. Сонун тасманын ачылуу аземине сонун айымдар конокко чакырылган экен. Эки сулуу оң жагымда Айдан айым турат, сол жагымда Жеке айым турат. Саламатсыздарбы, кандайсыңар? Саламатсызбы, сонун, өзүңүздөр? Жакшы, рахмат. Маанай кандай? Маанайыбыз 5. Негизи эле алгачкы бере турган суроом, кыргыз кинолорун көп эле көрөсүздөрбү? Кыргыз кинолорунун мындай көрөрманысыздарбы, күйөрманысыздарбы? Албетте, аябагандай калтырбай көрөбүз. Биринчиси болобу, экинчиси болобу, дайыма биринчилерден болуп келип көрүп кетебиз. Колдоочуларданбыз. Сизчи? Ооба, негизи өзүмдүн кесибим актёрдук жак болгондуктан мен да кызыгам, калтырбай келгенге аракет кылабыз. Дайыма чакырышат дебейми? Сиз актёрдук кесипти аяктагансыз э демек? Жок, азыр окуп жатам, 4-чү курс. Ал эми киного тартылууга качан тартыласыз анда? Буюрса, эми азыр опыт алып атабыз дегендей. Келечекте биз да ушуну чакырып калабыз, буюрса. Ал эми сизге роль түшсө, киного тартылуу ролу, кандай ролдорду кабылдамаксыз? Кандай ролдорго макул болуп тартылмаксыз? Эми билбейм, баягы кесибимди сүйгөндүктөн кандай роль болсо тартылганга аракет кылам. Эми албетте
жакшы эмелер тартылганга кетип калган. Мужской ролду да койсуна көбүнчө мужской ролду. Ооба, чындыгында эле сизди эмдей эркектин ролун жакшы аткарасыз го, чын эле эркектин ролун аткар деп сунуш түшүп калса тартылмак белеңиз? Ооба. Эмнеге жок ооба? Эркек болсо тартылар эсе. Ооба, тартылар. Кандай да? Ал эми сиздин киного тартылуу ойлоруңуз барбы? Чындыгында ооба, эгерде сонун сунуш болсо эмнеге жок, албетте тартылмакмын. Бул кинонун биринчи бөлүгүн көргөнсүзбү? Чыночу керекпи жаманычы? Мындай фрагменттер менен TikTok'тон көргөм, анан экинчисин эмекчисин эле көрүп калды да турабы, биринчисин түшүнүп каласыз да эмне болгонун ошо. Негизи эле азыр көрүп аткан актерлорду башка кинолордон деле көрүп жүргөнбүз да. Анан кийин алардын актердук чеберчилиги боюнча эмне айта аласыз? Азаматтар чындыгында эмнегедир биз кастингке барып эле ошол кастингтен өтөбүз дегенде ушундай бир чоң эмгек менен кылыш керек. Ал эми киного тартылыш бул дагы бир чоң мындай эмгек да. Ушуну адамдарга жеткире бериш, анан сени жакшы көрүп жаман көргөндө каарманды көргөзүш бул мындай мен үчүн чоң нерсе да. Бул бизди тартканда жөн эле видео эмес да, турабы? Ошондуктан баары беш баары сонун. Кинодон эмнени күтүп атасыз? Ошону да бир айтып коюңузчу. Сонун күлкүлүү моменттерин эле күтүп атам чындыгында. Сизчи кинодон эмнени күтүп атасыз? Чында биринчисин бизди чоото чакырбай калышкан деп коем да. Бир нерсе болуп келбей калганбыз эми. Күлөбүз, күлөйүн деп атам да коем. Комедия күтөбүз. Таасирлүү болот деген ойдобуз э чындыгында. Анда эмесе келиңиздер экөөңүздөрдө тең бир киного элди чакырып өтсөңүздөр болот. Биздин көрөрмандар негизи эле ошол кыргыз элибиздин кыргызстандыктар деп коеюнбу. Сөзсүз түрдө биздин ушул кайнене эки тасмасына чакырабыз. Эмне дегенде бул сөзсүз түрдө сонун болот демекчимин. Анан негизи эле энергия алып, сонун энергия менен келиңиздер жана сонун эс алып кетиңиздер. Мен дагы ошол негизи киного көрүп, үй бүлө менен келип кино көрүп, чер жазып аябагандай сонун. Ошондуктан биз чыккандан кийин да өзүбүздүн баракчабызга барып, өзүбүздүн ой максат бою максат пикирлерибизди калтырабыз. Ошондуктан бизге жаккан нерсе силерге кантип жакпасын деп коеюнбу. Ошондуктан келип кино көрүп, чер жазып, күлүп каттырып кетиңиздер. Эксперттер бар, биз сиздер менен бүгүн таксиколог тууралуу сүйлөшөбүз. Доктор, академик, таксиколог, продюсер Көчкөнбаев Марлес Колчаков. Биздин берүүбүзгө таксикостон жабыркаган бир коногубуз бар, аты жөнү Сапар Сайназаров. Өзүнүн жүзүн көрсөтпөөнү суранды. Андыктан туугандар, биз таксикост жөнүндө сүйлөшөрдөн мурда сиздерге кыскача видео көрсөтөбүз. Видеого назарыңыздарды салып коюңуздар. Саламатсызбы, кандайсыз? Жакшы, өзүңүз кандайсыз? Жакшы, маанайыңыз кандай? Бүгүнкү кинонун ачылышы менен куттуктайбыз. Рахмат. Бир аз кичине толкундуулар болуп атат, себеп деген азыр кирип келатканда эле кармап алдыңар. Ооба. Жакшы, буйрса эми башталат. Сизди күтүп турганбыз, атайын качан келет деп. Рахмат. Бул кинодо негизи башка кинолорго салыштырмалуу биз таксикоз маселесин алып чыктык. Бул жаңы үйлөнгөн үй бүлөлөргө сабак катарында. Себеп дегенде азыр көп учурда үйлөнгөндөргө караганда ажырашкандар көбүрөөк болуп атат да. Ал эмнеге? Ошол жаңы үйлөнүп турмуштун кыйынчылыгында жаңы биринчи таксикозду баштан өткөргөндө аял кишинин капризныйлыгынан бул эми атайын өзү кылган жок, таксикоз аны кылып атат деген ошол экен эркектер түшүнбөгөндүктөн ушул маселени биз алып чыктык. Биз мени көрсөткүбүз келип атат, жөн эле жашагыла, бул таксикоз убактылуу эле нерсе, бул үчүн ажырашып кеткен эч кандай кажети жок деген нерсени эле көрсөткүбүз келди. Ошо? Негизи эле сиз кино тартылбаган убагыңыз канча болду? Канчадан бери киного тартылбай анан кийин тартылдыңыз? Негизи мен кино процессинде эле жүрөм. Бул деген Такебай 2 деген кино тасмага тартылдым акыркы жолу. Анын ортосунда 2 кинодон баш тарттым. Себеп дегенде окшош эле роль. Мурдагыдай эле. Кайра-кайра эле окшош рольду ойной берсең, ошол эле болот, ошол эле актер, ошондой эле образ болгондуктан 2 кинодон баш тарттым, Такебай 2'ден кийин. Анан азыр Кайнене 2. 2 ролдон баш тарттым деп калбадыңыз ба? Сиз негизи ролду аткарыш үчүн эмнесине карап макул болосуз? Биринчиден мага берилип аткан роль кандай? Терс карманбы, оң карманбы же кандай? Элге влиять этеби? Мурда жаңы ачык айтканда жаңы чыгып жүргөндөго тартыла берчүбүз. Эми азыр чындыгында эл дагы сени карап тургандан кийин дагы жакшы нерселерди көрсөткүм келет экен. Анан мурдагыдай эле жаш балдардай болуп эле жеңил ойлуу кинолорго тартыла берген бул деле туура эмес го деп ойлойм да. Ошондуктан
мага тушталган эки кино бул жеңил болуп калды да бир аз. Себеп дегенде мен ал ролду өзүмдү көрө алган жокмун. Ал эми терс карманга макул болосузбу? Негизи көпчүлүк учурда сизди оң кармандан көрөбүз, э? Негизи мен өзүм терс карманды жакшы көрөм. Терс карманды ойногон мага абдан жагат. Терс карманды сурайм көп учурда бербейт мага. Ооба. Анан сен оң карман, мен баягы эле байкуш, кызга жигит ажырашып кеткен бир байкуш болуп эле ушундай эле жүрө берем да кинолордочу. Аялдан запкы жеп эле. Ошол а негизгисинде терс карман менин ролум да. Анда эмесе келиңиз сиз көрүүчүлөрүбүздү киного чакырып жана кечеге өтүп кеткен майрам менен жалпы айымдарды куттуктоп өтсөңүз болот. Рахмат. Буюрса кинотасмадан жакшы-жакшы таасирлүү нерселерди өзүңүздөргө алыңыздар. Айымдарды кечеки эл аралык 8 март майрамы менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Биз дагы бул кинотасманын биринчисин дагы 8 мартка алып чыкканбыз. Бул жолкусун дагы Кудай буйруп 8 мартка утурулай туш келип атат. Ошондуктан айымдар бар, бул аалам жарык. Көрүп атасың го, кыйналып атканын. Эми тил атаңар батасын берет эле даба. Жолдошкор кыдырбайсың. Баткандыкта келип турабыз. Болдучу. Келдип жөнөтүп атканыңа миң мертебе рахмат силерге. Азамат, жанарын жакшы карай эми. Айтканын аткар, жейм дегенин алып бер. Эми апа ушунту бербеңизчи, аны мырып барып жырга бес алып келе берсеңиз. Ооба. Жакшы тургула. Бүгүн жашысымды кырып жыттагым келген сыяктуу. Жөн эле оочутулөргөчү калып бир эле бирдеке ойлоп табып эле. Кызына чейин туруп көрөйүн ба? Секретный отдел Кобра. Эй, кара. Мамлекет сени тандады. Сени көптөн бери күзөтүп жүрөбүз. Сага окшогон кадрлар бизге керек. Эртең бизде секретный операция болот. Ошол жака сен чыгыш керексиң. Өтүп кеткен майраңыз менен сулуу татынакай болуп келдиңиз бүгүн. Бирге чогуусун анда. Ошо эми жаз бүгүн эми марттан только марттын ичи жылы эме болом, сулуу болом деп. Кинонун биринчи бөлүгүндө айылдык кыз шаарга турмушка чыккан кыз болгос, э? Ошондон эле улан сулуу экинчиси дагы. Негизи биринчисинде деген айылдык болчумун, анан экинчисинде шаарды көрүп кичине городская болуп калган болом. Анан ошо экинчисинде бир аз баягы биринчисине караганда бир аз тыңып калган, шаарды көргөн, кичине карышкыр болуп калган жанар болот. Негизи эле кинонун аты да айтып тургандай кайнене деп. Кайнене келин маселеси Кыргызстандагы бир мындай чоң эле маселелердин бири да. Анан өзүңүздүн көз карашыңыз кандай? Кайнене менен келиндин ортосунда мамиле кандай болуш керек? Эми бул тема өзү канча жылдан бери бизге чейин деле аябай актуалдуу козголуп келет, эч ким эч нерсе кылып жеңе албайт. Бул жерде баягындай эмне деп айткым келет? Кайнене кызындай кабыл алсын, кызы апасындай кабыл алсын. Анан бул жерде ар ким өзүнүн ордун билсе, келин келиндей болсо, кайнене кайненедей болсо туура түшүнүү менен жашоо уланат болуш керек. Жакшы. Ошол эле бизде эми көпчүлүктөр кайненем жаман, келиним жаман деген нерсе бунун баардыгы такалып келип баягы биздин сабатсыздыгыбыздан, биздин өзүбүздүн эгоисттик мамилебизден ошол нерсенен жаралат да. Бул нерсенин баарын жок кылыш керек. Келин деген ийкемдүү болуп кызындай кызмат кылыш керек. Ал эми апасы болсо кайненеси өз апасындай кабыл алыш керек. Бул канчанчы жаратып аткан ролдоруңуздан канчанчы кино бүгүн? Бул чоң проекттердин экинчиси. Ал эми көбүнчө буга чейин кыска метраждуу фильмдерде, клиптерде аткарып жүргөм. Анан мындайча айтканда дебюттук фильм деп койсом болот. Кино кайнене бирде деген эми кичине аз гана эпизоддор козголгон, ал эми экинчисинде болсо ошонун баардыгын эске алып туруп көбүрөөк өзүмдү ачканга аракет кылдым. Калганын эми көрөсүздөр. Ал эми тартылуу иштер жөнүндө айтып берсеңиз, канча убакытта тартып бүттүңүздөр жана кандай кызыктуу окуялар болду? Кайсыл жеринен тартылды кино? Кино Бишкектен эле тартылды. Туптуура бир ай убакыт өттү. Бир ай күндүз съемка болсо, кечинде кайра монтаждап атып ошентип
кино бүткөн, съемка бүткөндөн кийин монтаж да бүтүп, чогуу бир эмеге жеттик да. Кино кызыктуу учурлар көп учурда өзүмдү чындап эле кош бойлуудай элестетип алган эмелер болду. Багында кирип кеткендечи же самовнушение болду, мындай талгактын эмесин сезинде бир нерсе жегин келип, чындап эле ачуу жегин келип, таттуу жегин келип, анан бул нерсе багы самовнушение экен. Ошо. Макулу каңгыл кетейт. Эй, тигил эме? Ал чыкпайсың ба? Kapatın, ecelerin, kardeşlerin, bayramlarının özünün altından, çalpı kamanın altından kıstayım. Emin Aytağız Ege'nin özünüzü gördünüzdür. Oşaba, çikitler, bir tavuzay çırak koysanızlar, bari yaşı olup buyursak. Rahmat. Bu bir işe çıkaydı, değer gönçürüz. Ayalların matrasını alaydı. Кайнене тасмасынын экинчи бөлүгүнөн силерге репортаж жазап көрсөтүп бердик. Соло медиа порталынын кызматкерлеринен мен Алиман Эсен калк болдум. Аманчылыкта көрүшкөнчө, сак саламатта туруңуздар.